Бүгүн 16 октябрь Кыргызстандын жана Тажикстандын президенттеринин тапшырмасы менен Тажикстандын Бустон шаарында кыргыз-тажик чек арасындагы делимитациялоо жана демократиялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын кезектеги жыйыны болуп өттү. Жолугушууга Кыргызстандын УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, ошондой эле Тажикстандын улуттук коопсуздугунун башчысы катышты. Жолугушуунун жүрүшүндө делегация башчылары кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасынын долбоордук линиясынын калган тилкелеринде өтүүсүн сыпаттоо боюнча макулдашууларды аткаруунун жүрүшүнө канааттандырганын билдиришти. Ошондой эле жолугушуунун алкагында кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демократиялоо боюнча эки өлкөнүн топографиялык жумушчу топторуна жана укуктук маселелер боюнча жумушчу топторуна ишти активдештирүү жана баардык орун чек ара маселелерин чечүү боюнча конкреттүү тапшырмалар берилди. УКМК ири вебкам студиясы тармагынын негиздөөчүсү Даниэль Аджиевдин мыйзамсыз ишкердиктен тапкан 500 000 АКШ долларын камакка алынганын кабарлады. Атайын кызматтан айрым басылмалардагы Аджиев мамлекетке 44 миллион сом которду деген маалыматты чындыкка дал келбейт деп белгилешти. Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунун судьясы пара алууга шектелип камакка алынды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалым болгондой, судья каралып жаткан кылмыш иштен актап берүүгө атайын айыпталуучудан 2000 доллар пара сураган. УКМКнын жүргүзгөн чараларынын натыйжасында судья сураган парасын алып жаткан жеринен колго түшкөн. Урматтуу мекендештер, сиз чек арага ишеничтүү барууну, чекирди чыкты жазап таза документ менен жүрүүнү кааласаңыз, анда ишеничтүү айдоочу Мухиддин кызматта. Ортомчусуз стаканса чек арага өз алып кирип алып чыгат. Заманбап комфорт машинада жылуу жумшак барып келесиз. Ак кеме же Москвардан келдим десеңиз, бекер кара тизмеден текшерип документке жардам берет. 24 саат WhatsApp жана байланыш +8 926 213 0060 +8 965 402 93 Мухиддин.